Нооруз майрамына утурлай талас жерибизде дагы мына иш чара болуп атат. Ошол бүгүнкү Алтын альянс өнүктүрүү фондусуна да чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына былтыр өрттөнүп кеткен экен, мына кыска убакыттын аралыгында ушул жакшы, заманбап бокс залы ошол сиздердин жардамыңыздар менен ачылып атат. Сиздерге дагы бир ирет чоң ыраазычылык билдиребиз. Жеке мен үчүн абдан сүйүнүчтүү, абдан маанилүү күн болуп жатат. Анын себеп дегенде, менин атамдын ысымы бияка ыйгарылып жатат. Биздин бокс негизи өзү союздан бери токтогон секция. Анан 2011-жылдан атамдын талыкпас эмгегинин артынан, көптөгөн аракеттин негизинде ошо бокс, биздин бокс секция кайрадан жанданган. Ошо жергиликтүү бийликке, Альянс Алтынга жеке терең ыраазычылык. Ушу бизге, спортсмендерге, бизди, спортчуларды унутпайт. Жалпы 6 126 000 сомдон ашыгыраак каражат бөлүнгөн. Бул каражаттын негизине бүгүнкү ушул спорт мектебинин ички жана тышкы оңдоосуна жумшалган. Андан тышкары 106 комплект спорттук кийимге жумшалган, анын ичинде спорттук костюм, футболка, кепка дегендерине. Андан тышкары инвентарьга да жумшалынган.